Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар! Араңыздарда жакшы энчибап койлорду издеп жүргөн ага инилер боло турган болсо, мына ушул чыгарылыш сиздер үчүн болмокчу. Туугандар, мен сиздерге азыр ушул койлордун ээсинин берген маалыматы боюнча маалыматтарды берейин. Эгерде мына ушул койлор сиздердин көңүлүңүздөргө макул келип калган болсо, жаккан болсо, анда экрандагы көрсөтүлгөн телефон номерлорго чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Ош областынын Кара Суу районунун Учкун мал базарынын жогорусунда Жоош деген айыл бар. Бул Ош Бишкек трассанын боюнан бир 2-3 километр ичкериге киргениңиздерде, ушул жерден агабыздын тогуз баш кою, 10 баш козулары сатууга чыгып атат. Булар арашан экен, линиялары бар дейт, чалса, полностью өзүм айтып беремин дейт. Эгерде сандан сапатка өтөмүн, жакшы койлорду каалат элем деген ниетиңиздер боло турган болсо, мына ушул койлорду байкап көрсөңүздөр болот. Сындары, сыпаттары аябай жакшы. И мурун айтылып аткан Бишкектеги ценалардан караганда кыйла эле жөндүү баада чыгып жатат. Буларга коюлуп аткан баа 950 000 сом. Ушул турушу тогуз баш кой, 10 баш козусу менен. Эгерде жагып калган болсо, көрсөтүлгөн телефон номерлорго чалып байланышып, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Жеринен келип көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, жок дегенде видеовызовдон чалып, ээси менен соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар. Жакшы кой аламын дегендер үчүн төрт тиш, алты тиш жаш койлор сатууга чыкты. Бул жерде картаңы жок экен, жалаң төрт тиш, алты тиш жаш койлор дейт. И өзүңүздөр дагы келип көрүп алсаңыздар болот.